Кандайсыздар? Жаңы Хайп проектке кирип жатам. Бул жолу мен VIP 2 тарифин сатып алдым. 21 доллар салып салдым акча. Анан задание аткарып жатам. Task деген жерге кирип, 6 доллар түшөт экен күнүнө. Азыр ушул акчаны чыгарып туруп, анан түшүндүрүп берем. Эми withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. TRC 20, анан BEP 20 сетинде чыгара алат экенбиз. Адрести Binance биржасынан алып жатам. Бул жерден алам. Мына, достор, 6 деп жазып алдым. Бул жерге Binanceтагы адрести койдум, TRC 20. Анан бул жерге паролду жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми түшкөнчө мен сиздерге тариф боюнча тааныштырайын. Биринчи тарифте 9 доллар салып, күнүнө 2,5 доллар иштесек болот экен. Азыр биз алган тарифте 21 доллар салып, күнүнө 6 доллар иштейт экенбиз. Бул тариф ошондо 2 ай иштеп берет экен. 2 айдын ичинде биз 360 доллар иштешибиз мүмкүн. Андан кийинки тариф 73 доллар турат, күнүнө 21 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 210 доллар турат, күнүнө 62 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 660 турат, күнүнө 198 доллардан иштейбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен 21 долларлык тарифти алып, 6 доллар иштеп чыгарууга койдук. Азыр түшкөндө көрсөтөм. Анан дагы кошумча Теям деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып, дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Мынакей, биринчи уровеньден 12, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% түшүп турат. Ошондо 15, 16% түшөт экен үч уровеньден. Ошондуктан адам чакырып иштегениңиздер дагы жакшы. Анан тарифтерди алып иштейсиздер, адам чакырып, кошумча пайда тапсаңыздар болот. Анан түшүнбөй жатсаңыздар, кантип акча салышты же болбосо кантип чыгарышты же бир ушул сайт боюнча түшүнүк алайын десеңиздер, мына ушул жерди басып, бул жер аркылуу админге байланышсаңыздар болот, бул жер аркылуу каналына кирип, маалымат алсаңыздар болот. Анан бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Ошол, достор. Анан акча салууда мынакей, бул жерди басып, анан TRC 20 сетинде, Трондун сетинде, ой, Трон түрүндө, BNB түрүндө, анан USDTны BEP 20 сетинде салып аласыздар акчаны. Ошол, достор. Эми мына, достор, 2 12-ай 24-жыл, 8тен 45 мүнөт өткөндө 6 доллар чыгарууга койгонбуз Binanceка. Мына, достор, түштү биздин балансыбызга 6 доллар. Эч кандай комиссия алган жок, толук бойдон келип түштү. Көрсөк болот, 2024-жыл 12-ай 2 8тен 46 мүнөт өткөндө түштү. Биз 45 өткөндө чыгарган экенбиз, 46 өткөндө биздин баланска түштү. Бир минуттун ичинде акчабыз келип түшөт экен. Эч кандай комиссия алган жок, толук бойдон төлөп берди. Бул сайт азырынча төлөп жатат, дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Риск бар, рискке даярдалып иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Эч кандай бул сайтка гарантия бербейм. Риск бар, рискке даярдалып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.